Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирде эфирибизди улантып жаткан кезибиз. Бизде болсо жакшы бир көгүчкөндөр, Равшан агабыздын көптөн бери багып жаткан көгүчкөндөрү дагы конокко келди. Мынакей, карасаңыз, түрдүү түрдүү көгүчкөндөр турат, арасынан тандаңыз. Ага, биринчи туруп туруңуз, мага окшош көгүчкөндү биринчи көрсөтүңүзчү. Эркин айга окшогон көгүчкөнүбүздү көрсөтүңүзчү. Формасы мынау, а нежныйлиги мынау. Кайсы? Мынау, мына. Так, мына телекөрүүчүлөр. Мына. Кетти, мына, нежныйлиги. Кармайбыз, колубузга кое бербейбиз. Нежныйлиги ушул, мына, карма. Кана, элдерге көрсөтүп коебуз. Аябай татынакай экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эмнегедир шоктук кылып атышат. Мынакей, могу көгүчкөн мага окшош экен. Мынакей, өзүңүздөр дагы көрүңүздөр, экөөбүз окшош экенбиз. Равшан агам ушул көгүчкөндү мага окшотту, жакты мага. Жакшы, жакшы. Жакшы, кийин көгүчкөндү коюп алып эфир баштап эми. Опа. Равшан ага, жакшы бир көгүчкөндөрүбүз бар экен. Кыска айта кетсеңиз, жалпы багып аткан көгүчкөндөрдүн саны канча, жалпысы багып атканыбыз? 70-80де бар. 70-80, а бул жерде болгон азыраак эле. А булар эми баарынан бирдик, бир штук, бир штук ала келдим да. Эми азыр болсо телефон деген бар, СМС деген бар, тиги эмне бар, ушинтип маалыматтар жеткирип атабыз да. А мурунку учурларда ушул көгүчкөн аркылуу кат ташычу эле. Кат ташыган көгүчкөндөрүңүз барбы? Бар. Көрөлүчү. Мына, мынау ошо кат ташый турган көгүчкөн, мына. Алып туруп көрсөтүңүз. Кат ташыган. Азыр да кадимкидей кат салып жиберсе, ээсине алып барат бирөөгө. Мен үйүмгө алып барат да, үйүмгө алып барат да. Мисалы, аны түшүнбөгөндөр айтат, кат ташыйт деди. Катты кандай? Ошо мисалы, алдын телефон болбогон, техника болбогон, ушу көгүчкөндү алып, мындай себетке салып кетерди. Барып туруп, ошо мен мисалы Коконго жеттим, Ташкентке жеттим деп туруп, бутуна байлап туруп кое берсе, ал үйгө келет эле. Көгүчкөнүңүздүн тумшугу да өзгөчө экен аябай. Бул Индиянын көгүчкөнү. Индия. Индияны, буну карьер дейт, породасы карьер. Бул көгүчкөнүмгө где то бир төртүнчү жыл болду. Кептер жөнүндө ырдайлы анда, келиңиз, ага. Колго түштүң де. Бир куплет эле. Бир куплет эле. Али неме дейди, көгүчкөн неме боюнча али бир аз нерени билем. Мейли, сүйбө, күлүп койчу мага карап деп, ошондо айтат көгүчкөнүм дейт да. Болду. Ой, ага, мен эми бийге түшөйүн деп калдым эле ырыңызга. Жанагы ырды уктум эле мен. Ак көгүчкөн, ак көгүчкөн, жан сырым сага бөлүшкөн деп сыр бөлүшөт экен көгүчкөндөр менен. Менен бөлүшөм, бөлүшүп турам. Билбеген сырыңызды демек көгүчкөндөрүбүз билишет экен да. А булар билет. Жакшы, эми бизге берилген убакыт аягына чыгып баратат, ошондуктан азыр бир катар сыйлыктарды алып коесуз. Биз сизге ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Дайым кыргыздын намысын коргоп, кыргыз өлкөсүндөгү сонун көгүчкөндөр бар деп дайым коргоп келесиз деген үмүттөбүз.